Ушу жайлоого келип алып, ырдашат келип, ай, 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 кыз деп, койдун баарын үркүтүшүп. Илгери жакшынакай эле кымызыбызды ичип эле жатчу элек. Чоңдорго ай келип койсоңор боло, бир бизден кабар алып койсоңор боло деп тилибиз тешилчү эле. Азыр чоңдордон жайлоо бошобой койду. Татынакай эле кымызыбызды ичип, этибизди жеп эле жатчу элек. Сүт ичкенди ким ойлоп таба калды, билбейм. Сүт ичет экен, чоңу деле, кичинеси деле, эмчектеги баладай болуп эле. Канча какшайм, эй, сүттүн дарылыгы жок деп канча какшайм, айланайын. Ай, мына саамал дары, кымыз дары, сүт дары эмес, канча айтам. Болгон ичиң өтөт деп айтам, какшайм. Болбойт, кайра эле ичип алып эле жүрүшөт ушул жерде, күтүлдөтүшүп эле. Кружкаларын колдоруна алып алып эле, желегинин кашында жүрүшөт, бээнин баарын үркүтүшүп эле. Саксалаңдашып. Кечээ күнү бирөө бээ тебийиптир, өлүп кала жаздады. Акшыраңдап атып араң эсине келди. Бай, эмне кылып жүрөсүң темсе эле бээнин аркасында десем, эм ала коеюн дегем дейт. Эм кударбы? Бай, эмгенде кударбадыбы, өлүп баратасыңбы? Эмгенде эмне, апаң беле же аялың беле дедимби? Десем, силерди саадырып убара кылбай эле эм ала коеюн. Таңды орусурайын. Водопроводдой көрөт да эле аны, баса калып суу ичкендей. Водопроводду да бирөө басып бербеген киши иче албайт. Тепкен экен, өлүп кала жаздады таң. Кызыктын баары ушу жайлоодо. Миң түркүнү келет го, чиркин, ой. Миң түркүнү келет. Келет адегенде тим эле кишидей болуп келет, анан кеткичи анан концерттерди көрсөтөт эмеспи. Ушундай келишет, алкынган машинелерин айдап алып, өзгөчө сакалы мурттонгон мендей болгон кишилер. Менден дулуулар келет, жапжаш кыздарды салып алышып тим эле. Саламатсыздарбы деп тим эле, маданияттуу болуп кетет тим эле. Салам алейкум деп да айтпайт, арбаңыз деп да айтпайт, саламатсыздарбы? Кандайсыз, папаша дегенде күйөсүң кишини. Менден улуу болуп турат анан. Жанындагысы жаш да, ошого теңелгиси келип атат. Саламатсызбы, папаша, кандайсыз? Келинчегим экөөбүз сүт ичип кетелик деп келдик элек деп. Кысындай болгон эмени келинчегим деп мен байкамаксам болуп, апай, кысың экен десе деп коем. Десем, ты что, папаша, мен деген жашмын деп тагылдыр. Атасынын башы жашпы? Менден карган, чыпыйган ичке болуп, жынсы шымдарды кийип алган, эти менен эт кылып ана. Жаш көрүнгүсү келет да тим эле. Тар шым, тар эмелерди кийип алган. Турган үчүн өчөйүп, менден беш бетер. Тиселер жасылбай калган, мындай боюнча калган. Анан четтеки калды салып алышат. Турат ушинтип. Бүкүрөсү. Моюн астыда. Баш өйдө мындай. Үндүктөй берип анан. Кепка өрдөктүн баласындай болуп турат ушинтип. Чач бу жерден. Себеби кулак укпайт. Аппаратты жаап койгон да. Анысы дагы кишини чочутат келип, анда-санда чайык чойк этип кетет киши. Ат үркүтүп. Бир жумага жетпей анан аялы келет анан. Көрүп ара анан концертте. Аялы келгенде тиги айтып коем, эй, апаң келди деп коем. Анан апасы анан концертти баштайт анан атаңар ушул жерде я я ушундай таңгыр айкырык кыйкырык чаңырык ушундай жулушуп чачтар жулунат, көйнөктөр айрылат, ушундай далак дулак бөлөк салак болуп анан ушул жерде анан жайлоонун көркүнө көрк кошушуп экөө ата. Аларга кошулуп менин иттериме да Кудай берип коет. Абал кайсынысы ит, кайсынысы аял экени билинбей эле жатып калат ата. Кудай ата, ошо аялдар кантип таап аласыңар, эй, таң калам, эй. Машкедей эле таап келишет, эй. Баарыныкы таап келет да. Андан дагы таң келсеңер, жөн келип, жөн кетип жүргүлөчү, айланайындар. Арачак алты таяк болуп, канча муш жедим мен. Эми ортосунда жүргөндө тиет, атаң көрү. Менин кемпирим урушат, аякта эмне жүрөсүң деп, соо эмессиң да сен дагы деп. Эс тартили ошол аялдардын. Анан айтып коеюн, токойго жалгыз чыкпай жүргүлөчү, өзгөчө аялдар. Аюу көп, аюу көп биякта, көтөрө качып кетет. Чын, уктуңарбы, илгери бир аял отунга жалгыз барса, аюу көтөрө качып кетип, жок дейт. Ошо номин жок, издешет. Бир жыл иштейт, 2 жыл иштейт, бир ай иштейт, а деген 2 ай иштейт. Анан түңүлгөндөн анан бир жерди казып, бир тоокту өлтүрүп, анан көмүп коюшат. Өлүгүн таппаса эмне кылат? Көмүп коюшат, бүттү. Кыркын берет, анан жылдыгын берип, анан 3 жыл өткөндөн кийин бир мергенчилер токойдо жүрүшүп, анан бир үңкүргө келишет экен. Анан кирсе, баягы аял жүрөт дейт, желмогуздай болуп. Тааныйт экен, баягы экен десе, а дагы элейип карап турат дейт, таанып. Анан баягысың десе, деп коет дейт. Жүрөм да, кеттик десе, жок дейт. Эмнеге десе, үңкүрдө болсо үйүм бар, аюуда болсо эрим бар деп келбей коет. Ошол сөз ушундан калыптыр да. Чын, ала качып кетет. Ал эмес, эркек мына мени ала качып кетип кала жаздады өткөндө. Илгери да жакшы аюулардын аялынын дагы ыйманы бар экен, азыр аюулардын аялдарынан да ыйман кетиптир. Өткөндө те кырда жатам, дүрбү салып, көзүм илинип кетиптир. Бир маалда эле коңурсуган жыт жыттанып эле коңурук тарткандай үнү кылат. Акырын көзүмдү ачсам, бир аюу мени карап жатып атыр кырдан. Колун бияка коюп койгон деле, акырын кучактап алгандагысы да ал. Карасам, жатат тим эле. Чочуп ойгонуп кетсем, ада эле чочуп ойгонуп тура калды. Биягынан өтүп кетейин дейм, момундай бир арча, жапыс арчанын аркы көзүндө ал туруп калды, берки көзүндө мен туруп калып атпаймынбы. Артка качайын десем, тигилдей, аяктан бир кетсең, сөөгүң табылбай калчудай да. Биягынан өтөйүн десем, биягыман тосот, биягынан өтсөм, монтип эттим эле, монтип. Хоккеисттердин вратариси болдук го ушунда. Анан эмне кылаарымды билбей, анан баягы укчум да, аюуларды алдаса болот, кишидей болот деп. Анан эй десем, карабайт, эй десем да карабайт. Кайра эле кишинин итиркейин келтирип эле деп эле жакындачы, денени дүркүрөтүп эле. Кой десем да болбойт, кайра эле деп. Анан деп ышкырып ийсем, көзүн ачып деп коет кишидей. Мамалактарың агып барат десем, а дейт, атаң башы. Эки мамалагың бар беле, эки мамалагың десем, а дейт. Агып баратат сууда деп койсом, деген монча эле кетти ылдый остой томолонуп жумаланып эле. Атыма кандай жеткенимди билбейм, атаң көр. Чап секирип минип, аркамды карабай чаап турмун да. Бир эки кыр барып, ар жактан артка эмне болду экен деп карасам, баягы аюу момунтип атыптыр. Болоору болду дедим да, мен сага деп чапкам. Эми бир жолуксам, өлтүрөт. Ошон үчүн абайлагыла, эй, жаңы аял алып каласыңар, эркектер, абайлагыла. Мына силерге алаксып атып койдум.